Чукулгавар, Ош, Сарыташ, Эркешта, Муна жолунун Талдык жана Тоңмурун ашууларында кар жаап борон болууда. Энергетика министри электр энергияга болгон баанын жогорулашы боюнча пикирин билдирди. Европа өлкөлөрүндө да TikTok тиркемесин жабуу демилгеси көтөрүлүүдө. Ош, Сарыташ, Эркешта, Муна жолунун Талдык жана Тоңмурун ашууларында кар жаап борон болууда. Транспорт министрлиги маалымдагандай, азыркы тапта жеринде жол тейлөө ишканасынын кызматкерлери жана атайын техникалар тынымсыз иш алып барып жатат. Министрликтен билдиришкенде, айдоочулар алыс жолго чыгаардын алдында аба ырайынын шартын эске алуу менен керектүү шаймандарды ала жүрүүсү зарыл. Энергетика министри Таалайбек Ибраев кабар агенттигине берген маегинде электр энергиясына болгон тарифтердин жогорулашына байланыштуу кырдаалга токтолду. Бүгүнкү күндөгү тарифтик саясат 2023 жылга карата инфляциянын деңгээлине ылайык жөнгө салынууда. Алсак электр жарыгынын баасынын өсүшү болжол менен 10.18% же 11 тыйынды түзөт. Ошон менен бирге тарифтер башка категориядагы керектөөчүлөргө, анын ичинде аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн дагы жогорулайт. Алар үчүн өзүнчө жеңилдетилген баа белгиленген. Министр түшүндүргөндөй тарифтердин жогорулоосу бул учурдун талабы. Эгер керектөөчүнүн үйүндө муздаткыч менен телевизор эле иштесе, тарифтик пландан ашпайт жана ага жараша төлөйт. Бирок үйүндө эки муздаткыч, суу ысыткыч, телевизор, кондиционер жана башкалар иштесе, анда жарыктын баасы жогору болуусу керек. Энергиядагы товар, электр энергиясын көп керектегендер ошого жараша киреше табышат болушу керек. Ошол себептен кызмат үчүн төлөш керек деп белгиледи ал. Эскерте кетсек, Кыргызстанда 1-майдан тарта электр энергиясына болгон тарифтер жогорулайт. Тоң райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын мурдагы башчысы мамлекеттик бюджеттен 1,5 миллион сомдон ашуун каражаттын максатсыз пайдаланган жана уурдаган деп шектелип кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. Маалыматка ылайык, шектүү кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, социалдык байланыш, чакан ишкерликти өнүктүрүү боюнча мамлекеттик долбоордун алкагында Тоң районунун 5 жашоочусуна бир жолку финансылык жардамды мыйзамсыз алууга шарт түзүп берген. Мындан тышкары ал кызматтык унаа ижарасы жөнүндө жалган документтерди даярдап, иш жүзүндө эмгек ишмердигин жүргүзбөгөн айдоочуга эмгек акы жана өргүү төлөмдөрүн мыйзамсыз эсептеп келген. Битумду жогорулатылган баада сатып алуу фактысы боюнча Бас муниципалдык ишканасынын кызмат адамы жана жеткирүүчү фирманын директору кармалды. Бул тууралуу атайын кызмат маалымат таратты. УКМК Бишкек шаарынын мэриясынын Бишкек асфальт сервис муниципалдык ишканасынын кызматкерлери тарабынан кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы аныкталды. Жогорудагы ишкананын кызматкерлери битум жеткирүүнү ишке ашырган чарба жүргүзүүчү субъект менен тил табышып, аталган материалды жогорулатылган баада сатып алышкан. Анын натыйжасында мамлекет бюджетке 12 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектүү катары Бишкек асфальт сервис муниципалдык ишканасынын башкы инженери жана аны менен иш алып барган компаниянын директору кармалып, жазаларды аткаруу кызматынын номер 21 мекемесине киргизилди. Ал арада Кара Сууда салык кызматкери пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. Маалыматка ылайык, УКМКга ишкер кайрылып, мамлекеттик салык кызматынын Кара Суу району боюнча башкармалыгынын жооптуу кызматкери өлкө аймагына 9 унаа ташып келүүдө пайда болгон болжолду. 650 000 сом салык карызын жашыргандыгы үчүн андан 100 000 сом өлчөмүндө пара талап кылып жатканын билдирген. Факт боюнча текшерүүнүн жүрүшүндө акча каражатын Ош облусунун Кара Суу райондук салык кызматынын бөлүм башчысы опузалап талап кылгандыгы аныкталды. 27 апрелде 100 000 сом өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен Кара Суу райондук салык кызматынын бөлүм башчысы колго түштү. Баткен шаарында 2021 жылдын апрелиндеги жана 2022 жылдын сентябрындагы чек ара окуяларынын курмандыктарын эскерүү иш-чарасы өттү. Президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришкендей, бул күнү чек ара курмандыктарынын элесине арналып тургузулган эстелик мемориалына гүл чамбар коюлуп, Куран окулду. Иш-чарага президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Маруфкан Тулаев баштаган жетекчилер жана чек ара окуяларында курман болгон жарандардын жакындары катышты. Ошондой эле чек ара окуяларын курман болгондордун ата-энелери жакындары тарабынан бышырылган сүмөлөк ачылып, жалпы катышуучулар тынчтык тилеп сүмөлөктөн даам татышты. Андан тышкары президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаевдин кичи футбол боюнча кубогу расмий ачылып, оюн башталды. Мелдеш чек арадагы куралдуу жаңжалдарда баатырларча курман болгон жарандардын жаркын элесине арналган.
TikTok социалдык тармагы евро биримдиктин алкагында чектөөгө алынышы мүмкүн. Бул туурасында Еврокомиссиянын башчысы Урсула фон дер Лейнендин айтканын РИА Новости жазып чыкты. Фон дер Лейнен Еврокомиссия кызматкерлеринин иш телефондоруна TikTok орнотууга тыюу салган дүйнөдөгү биринчи уюм болуп калганын айтты. Өткөн аптада Европа комиссия тарабынан кезектеги эскертүү болгондон кийин TikTok колдонуучулардын акча табуу программасын токтоткон. Буга чейин Европа комиссиясы биримдиктеги санарип кызматтар боюнча жаңы мыйзамга ылайык TikTok ээлерине TikTok Live тиркемелеринен тоокелдиктерине баа берген докладка сурам жөнөткөн. Анда лайктар үчүн сыякы караган функция да камтылган. Еврокомиссия мындай тоокелдиктерге баа берүү компания тарабынан жүргүзүлгөн эмес деп шектенип, ал эми сыякы берген ыкмасы колдонуучулардын алардын ичинен балдардын ага байланып көнүп калуусун шарттайт деп түшүндүрүүдө. Ошол эле учурда Америка Кошмо Штаттарынын Конгрессинин өкүлдөр палатасы да буга чейин TikTok ээсин аны иштеп чыккан ByteDance компаниясынын америкалык бизнести сатууга мажбурлай турган мыйзам долбоорун кабыл алган. Алар мындай кадамга бөгөт коюу коркунучу жаралган үчүн барар айтылган. Караколдо 1-май эмгек күнүнө карата 100 спортчу аттуу жогорку деңгээлдеги шаардык марафон өтөт. Мэриядан билдиришкендей, жарышка 14 жаштан 35 жашка чейинки жарандар катышса болот. Старт жеңиш сейил багында берилип, жарыштын катышуучулары Гебзе Токтогул Абдрахманов көчөлөрү менен чурка өтүп, кайра сейил бактагы маарага келишет. Марафонго 100 гана адам катыша алат. Катышууну каалагандар 0501-1209-24 телефону боюнча алдын ала жазылуусу керек. Жарышка камынгандар саат 10:00 шаардын борбордук аянтына келүүсү зарыл. Марафондун катышуучуларына сертификаттар жана атайын белектер тапшырылат.